бүгүнкү кейиштүү абалыбызды ушундай гана жыйындарда кенен кесир талкуулап элге жеткирбесек, парламентте көрүп жатасыздар, ал жерде бийликке чексиз мактоолор көп айтылып атат. Кезекке туруп алып мындай мактагандардын саны акыркы учурда абдан өсүп кетти. Мына бул жерде Канат Кедек канча отурат, Алмамбет Насыр канча отурат. Элибизди түйшөлткөн, нагыз коомду ойлонткон олуттуу маселелер парламентте көп айтылбай калды. Тилекке каршы ошо элибиз азыр парламенттен бир топ көңүлү калып, мына сиздерди Медетхан Шеримкулович, Элик Шаршымбаевич сыяктуу адилеттүү сөзүн айткан кишилердин ушулар акыйкат сөзүнө элибиз абдан мындай суусап турат. Кыргызстанда бир эле парламент эмес, азыр журналистика дагы мокоду. Башкача айтканда, бийлик күч менен, сот менен мокотту. Журналистика эле эмес, көп саясатчыларыбыз дагы мокоду. Элитабыздын дагы көпчүлүк бөлүгү бир тобу мындай мокоп калды. Адилеттүү сөзүн айткандар азайып, мындай жалган кошоматчылардын саны тездик менен аябай өсүп жатат. 2010 жылдагы революциядан кийин эмне өзгөрдү деген суроого азыркы бийликтин бир гана жообу бар эле. Бүтүндөй дүйнө коомчулугуна, биздин элибизге, жарандарыбызга мактана турган. Бул биз соңку 6 жылда эркин коомду курдук, сөз эркиндигин калыптадык деп айтса болмок. Бардык жерде, анткени андан башка экономикабызда өсүш жок, социалдык тармактагы абалыбыз жакшы эмес, бирок жалгыз мактанычыбыз бул сөз эркиндиги болчу. Биз мына журналистиканы, журналисттерди медиага тийген жокпуз, соттошкон жокпуз, бизди сындап атат, бирок биз чыдадык. Мына ушундай коом курушубуз керек деп мактанса мындай болмок да, бирок кашайгыр акыркы убакта ошол жалгыз жетишкендигибизден дагы биз айрылып калдык. Айрылып баратабыз күндөн күнгө. Жакында эле мына чек арасызга, эгерде биз ушундай темп менен кетип баарыбыз мокой берсек, эртең эч нерсеге таң калбай калабыз. Жаңы президент болгон адам бир тууганын мэр коюп, дагы бир тууганын министр коюп, дагы бир тууганын элчи койсо, ага деле биз көнүп беребиз. Ушундай турбайбы, эми күтүш керек турбайбы депчи. Ошон үчүн мындай абдан азыр бир кейиштүү жагдайда турабыз. Менимче мына ушундай тегерек столдор, жыйындар 3 киши болобу, 100 киши болобу, 10 киши болобу, биз мындай өткөрө беришибиз керек. Мен мындан бир топ, бир 2-3 ай мурун мага куудулар кайрылды. Депутат катары кайрылып, эмне болду десем, бизге сахна бербей атат дейт. Эми маданият деле, бул деле сөз эркиндиги да. Анан мен чалдым. Ай, тиги спорт ордосуна чалдым, министрликке чалдым. Анан мен эме ойлодум да. Тиги чоң бийликтегилер ушул куудулдарга чейин, сахнага чейин киришпесе керек эми. Анчалык мындай деңгээлге түшпөсө керек деп ойлосом, мен мындай сурап келсем, келип ошол жака такалат экен да. Анан ошол таасирдүү кишилердин бирине келип айттым, эй, эми элибизге жок дегенде эми күлгөнгө дагы тыюу саласыңарбы? Кичине күлүп турушсуң эми жок дегенде. Бирок мен ушуга мындай абдан таң калдым. Айтсам айтат, эми куудулдардагы мындай акыркы жетишкендиктерибизди мындай көрбөй атпайбы? Мындай алардын да көзү көрбү, жанагы эле жаман жагыбызды айтат деп. Эгерде чындап коррупцияга каршы күрөшөм деген ниети болсо, адилеттүүлүк орнотом деген бийлик болсо, мына өзүн сындап аткан журналисттерди чакырып грамота бериш керек, сыйлык бериш керек. Керек болсо бизди көбүрөөк сындап тур деп машина алып берип, батир алып бери керек болсо. Мына биздин абийирибизди дагы ачып тур, анткени силер бизге жардам берип атасыңар деп. Бизге окшогондорду жербей, мына Медетхан Шаримкулович сыяктуу аксакалдарды улам чакырып кеңешип туруш керек. Ай, эмне болуп атат, кандай кеңеш бересиңер деп. Бизде тилекке каршы мына ушундай болбой атат. Мен бизди эми мамлекеттик телеканалдардан, мына ушул жерде турган парламент өкүлдөрүн деле, башкаларды деле баягы сын айткандарды мамлекеттик телеканалдар жок дегенде сүйлөгөнүбүздү же бир демилгелерибизди көрсөтпөй эле койсун, мындай кебетебизди дагы көрсөтпөйт да мындай кебетебизди. Ушул анан мен региондорго чыкканда ойлойм да, бизди элдер унутуп калса керек ушундай киши бар экенин. Мындай айылдарга барганда десем, жок, урматтуу туугандар, мен Ноокатка барсам, Алайга барсам, Нарынга барсам, Таласка барсам, элдердин бардыгы билет. Келип колду кысып, анткени элдин көбүндө азыр мындай смартфондору бар, ютубтан бардыгы көрөт экен. Мына жакында Сентябрь телеканалы жабылганда биз сүйлөсөк, ютубка чыгарыптыр, 100 000 деген адамдар издеп көрүп атат. Ушунун өзү көрсөткүч да, мамлекеттик телеканалдарга
бийликтин медиаларына, элдин ишеними кетип, мына ушундай чындыкты, адилеттүүлүктү алакандай болгон телефондон издеп калышты.